Эжеке, мен сизди көргөнүмө аябай кубанып атам. Мага адабияттан сабак бергенсиз. Ушундай жакшы кеңештерди айтат элеңиз, сабактарыңыз кызыктуу болчу эле. Анан мындай көңүлдү да көтөрөт элеңиз, дух берип, бирдеме чыгат, азамат. Бирдеге жазсаң деле мактап коюшсуз. Окуп айтып берсе деле, азамат ушундай балдар көп болсо деп койсоңуз, баягы шыктанып өсүп кеттик да. Бул деле балага дем берет экен. Анан азыр эми короңузга ошондо деле кирген эмес. Эжекелерден сүрдөтөлөп коюп. Ушул пенсияга чыктыңыз да, туурабы? Ооба. Азыр эми ушулардын баарын өзүңүз өстүрөсүзбү? Булардын баардыгын ушу азыр эми пенсияга чыккандан бери кылганым ушу да эртең менен эрте туруп намаз окуйм. Намаздан кийин эле ушу гүлдөрүмдү сугарып, ушуларды эметкен физический ушундай иштерди кылам. Эми бу жерде фитнес клуб жок, баягы жок. Эртең менен ушуларды сугарам, ушинтип ошогон иштерди кылып эме кылам. Анан сенин балалык мезгилиңе токтоло турган болсок, балам, эми Аллах өзүнчө эле бир керемет сонун экен да. Сен сонун учур экен, союз мезгил экен. Сенин ар бир күнүң, ар бир мындай олимпиадага барып келгенден кийинки, артекке барып келгенден кийинки дагы жаш өзүнчө биз үчүн майрам болчу. Сени бир керемет адамдар төрөп, сени бир керемет адамдар багып чоңойткон. Атаңы билебиз, апаңы билебиз. Эми мактабайын, мен болгонун айтып атам. Болгонун айтып атам. Ошогон ушундай жакшы баланы окутканыма. Анан кийин сен эми жана да айтып атам, Кудайым, мындайча айтканда Кыргызстандын визиткасысың, Кыргызстандын жүзүсүң, балам. Ачык мактабайын эми, мындай чындыгын айтып атам да, бул жашоодочу. Анан эми жана окуучулук күндөргө кичине барып кетейин, алыстап кеттим, Анан сен ошо артектен келгениң өзүнчө майрам. Сенин олимпиададан жеңип келгениң өзүнчө майрам. Анан эже менен абам башкача адамдар эле, ошол убакта эми кызматын айтпай эле коеюн. Южводостроен начальник болуп турган Кадырбек Адиевич. Анан кийин бизге ушундай майрамдарды уюштуруп берет эле да. Эми бир мындай материалдык жак эмес, руханий жактан бир ушундай күчтүү окуучу балдарга. Ошо экөө келип уюштурат эле да. Мына биринчи этажда билесиңби? Столовой болор эле. Ошодо эсиңде барбы ошолор? Сен бир жолу мен катышкам. Бир жолу катышкансыңбы? Ошол жерге келип, тамактарды кылып, анан бирок бир жакшы сөздөрдү сүйлөп, бир сонун өз апогеясына жетчү эле да, баягындай жашынакай кылып. Анан балдарга бир эме болчу экен да, ошол бир ушундай күчтүү окуучулар да чыгыш керек, ушундай балдарды ушундай ата-энелер тарбиялаш керек. Мына баардык жагынан деген сыяктуу бир эмелерди элге калтырып жүрүптүр да. Анан ошол убакта бир заман неме болуп кетти, аябагандай болуп, бир ун жок, нан жок убакыт болуп кетти, эсиңдеби? 90-жылдар. 92. Ошол убактарда ундарды, кичине мини тегирмендерди куруп, мына жерге келип, мектепке келип, койчу, көп торжестволорду бизге эметип берген. Эми кандай десем, эми ол материалдык жагын айтып атам. Руханий жактан дагы ушундай бир бийик адамдар болчу да. Атам китеп оку деп көп айтчу эле. Анан жанагын айттым го, бир жолу барып калдык. Барып калсак анан кийин эже дагы айттым го, бир куюм чай берсе дагы ушунчалык бир мээрим менен, ошонун ичине ыйманы толгон, мээрими толгон, ар бир сүйлөгөн сөзү майрам, ар бир баскан турганы майрам аялда эжечи. Ошондой инсандардан анан ушуга окшогон балдар тарбияланат экен. Эми мугалимдерди мен өзүбүздү мактабай эле коеюн. Биз да алыбыздын жетишинче баягындай эме бердик, билим бердик. Сизге канча бала төрөдүңүз? Мен 4 бала төрөдүм. Ошондо бизди окутуп аткан мезгилде кээде баягы декретке чыгып, анан окуп. Ошондо силерди окутуп атканда 3 балам бар эле. Анан кийин кичинекейми, азыр ошо балам эме таможняда иштеп атат. Ошо баламы бөлөп, берки кызым врач, баягы кызым билесиң билбейсиң. Берки чоң балам экөөнү эметип берип коет элем. 5ке бөлөп. Экөө тербетип отурат эле. Анан мен 4 саат, 5 саат силерге сабак берип, шашылып сабак берип ошентип келет элем да. Ошентип анан балдарды багып чоңойттук да, балам. Буяка бөлөп коюп анан бизге барып сабак бересиз да. Силерге бөлөп коюп барып анан сабак берип анан келет элем. Бирок эч биринчи эмес мындай. Жүдөп какабай, тыкан, таза жүрүп. Азыр деле ушундай экенсиз жеке. Азыр эми мына 65ке чыгып атабыз, балам. Мектепти сагынып атасызбы? Мектепти эми ооба. Дагы деле эмелердин Чыңгыз Айтматовдун кайсы бир жылкы окуучуларым
10 томдугун эмеде баягындай көйнөк жолу мага көйнөк жолдун кереги жок, эми бир ушундай китептерден эле подарок этсеңер болот деп ачыгын айттым да. Эсе мына Чыңгыздын 10 томдугун алып келиптир. Анан кийин ошолорду окуйм Фейсбуктан эмес, эмеден беркинде интернеттен, ютубтан карайм, анан аудио китептер бар го. Ооба. Анан кийин сенин китептериңди тынбай окуп турам. Анан кийин өзүм мен немеге бала кезден эле ушу жанагындай сынган кылыч, келкел ушундай темаларга кыйын кызыгам да өзүмчү. Тарыхый чыгармаларга өзү жакшы көрөм, ошолорду билип, казып окуп, Качкынбай Осмон Алиевдин дагы жанагы көчмөндөр кагылышы, ушуларды окуганда мына өзүмө келем да, ошондой чыгармаларды жакшы көрөм өзүмчү. Өзүңүз да көркөмдү, аябай көркөм окуп берет элеңиз бизге. Баягы коңгуродой им менен дегендейчи. Силерди ошенткен убагында жаш келген экенмин да ошондо. Кийин дагы анан өзүм сабакта жанагы эменин Сооронбайдын Сооронбай Жусуповдун канчам томдугу чыкпадыбы? Ошонун ар бир эмелеринен пейзажный, айрыкча окуучуларга пейзажный, патриоттук чыгармаларын 5 мүнөттүк поэзия деп сабактын ортосунда дагы жаттатып, ушинтип анан кийин окуучулар айтканда, мисалы жайлоонун жай түнүндө кечип жүрдүм, жайкалган көк шиберди, жайлоонун жай түнүндө кезип жүрдүм, жайкалган көк шиберди кечип жүрдүм. Ушундай бир керемет дүйнөдө мен кезип жүрдүм деген биз Сооронбайдын саптары бар азыр. Ушуларды айтып анан баягындыктан ырахат алып анан сабакты баштап кетет элем дейм. Көрүнүп көзгө дактайын көчөдө турат ак кайың деген дагы. Анан жанагы да ошону уктурбайбы? Жылдыздай сезим сен тилеп, жылдыздай мени сезим мен тилеп. Ал экөө биздин жылдыз деп, албадык беле энчилеп деген дагы Сооронбайдан уктурбайбы? Булардын баардыгы эле ошол немелерин. Сооронбай Жусуев менен Омар Султановдун ырыспай несиаттан гений болгон. Сөздүн маанисине аябагандай бир ар бир эмесине кынапталганына, маанисине анан окуп анан ошо когон чыгарган да. Ошого Сооронбай Жусуев менен анан Омар Султановдун сөздөрүнү көп огон жазган экен. Көбүнчө Жолон Мамытовдукуна аябай жазган. Карымшакта Биринкул Албаевдикуна жазган. Мына ушулардын жазган айрыкча Жолон Мамытов, Сооронбай Жусуев, анан кийин Омар Султанов үчөөнө көп жазган да. Баягы сен экөөбүз эки сандай барабар деген. Эки сандай барабар. Омар Султанов. Сен жөнүндө поэма деген турган экен, э? Сен жөнүндө поэма деген эме кичинекей китеби бар. Сен жөнүндө поэма. Чарчоонун 100-ыры деген. Чарчоонун 100-ыры деген китебинде. Ошонун ичинде. Ошон Чарчоонун 100-ырын окуганыңда төр саптан кете берет го, бир тема жок. Өптүрмөк деп коет. Өптүрмөк поэзия. Ооба. Сен жөнүндө поэмасы аябай даңазалуу экен. Эжеке азыр деле окуп атасыз китептерди? Азыр деле окуйм. Мисалы ошо сен жөнүндө поэмадан жана ырларды мен сени сүйгөн жокмун көзүң үчүн, гүлгөндө жазгы гүлдөй жайнап кеткен. Мен сени сүйгөн жокмун сөзүң үчүн, кайгыны көкүрөктөн айдап кеткен. Мен сени сүйгөн жокмун сырың үчүн, эч качан эч кимдерге жандырбаган. Бар туруп кароо күчүм, кайратым ушундай, негедир сени дегдеп жалдарагам. Мен сени сүйдүм билбейм эмне үчүн деп. Ушул жана сен жөнүндө эмесинде поэмамда деп. Ушуларында ушул эми айтып отурсаң, генийлери, кыргыздын кереметтери укмуш экен да. Айтпаңыз. Булардын атмосферасына барып алсаң, башкача бир дүйнө менен жашап кетесиң да. Ошолордун жашап, ошолорго кирип кетесиң такыр элечи. Эми булар баягындай материалдык байлыкты барк албаган, ушунчалык бир жашоо дегенди ошо чыгармачылык менен мынткен адамдар экен да. Ырыспай, Омар Султанов, азыркы жазуучулар бардыгычы. Дүйнөнүн ташбишинен бийик көтөрүлгөн insanдар деп коет, э? Ошондой кылып анан кийин бул жашоо деген ошол этика, эстетика, билимде анан кийин макта жашап өтүшкөн да. Бул кур дүйнө, материал топтомой жок болгон булардачы. Ушундай экен да. Эжеке, сиз ушу баягы кийин аябай өкүндүм эле да. Баягы эжеке азыр билесиз да, айлык болбой калган күндөр болду, нанга кезекке турган күндөрүбүз болду. Мугалимдердин турмушу аябай начарлап кетти. Ошондо эжеке мектеп таштап кеттир дегенде аябай капа болгонмун да. Эми кандай балда ошондой эжекелерден таанымал болбой калат деп. Бирок ошондой да жылдарыңыз болуптур, э? Ошондой ошентип баягы заман ошентип кетпедиби? Соодага кеттиңизби? Соодага кеттим. Соодага кетип анан кийин Кыргызстанда элеби? Северге бардым. Россиянын север, Мегион, Нижневартовск деген шаарларына 14 жыл иштептирмин. 14 жыл иштеп жүрүп анан ушу канеттен кийин анан барбай калдым да. Бирок о жерде дагы баягындай эми адам мактанбайын го, мындай аң сезимиме жараша
жакшы иштедим аябагандай. Анан эми ошондой ол убакта ошондой эмес беле балдар. Үй салганыңызды эле билдим жакшы дегениңизди. Балдар баягы ошто медунстокко атып ой жерден үй алып беребиз, берки кайерде окусо ой жерден үй алып беребиз. Эми ошондой кичине көрөк кат жыйнамай болуп кетти да. Бирок мектепти сагындыңызбы ошондо? Мектепти сагынып ошондо вообще. Китептер жанымда эле да. Анан табарга келген сайын китептерди алып келип ошо мына зрением начар болуп калды. Ошо поездда баягында күңүр цвет болгондо ham китеп окуп жүрүп, ошо зрениема кыйла болуп калды да. Эми балам сендей окуучуларды окутканыма ыраазымын бирокчу. Рахмат эжеке. Биз да сизди эжекелер окутканына. Эжеке мен буягыңызды көрүп калдым. Мына эжеке ошо иштеп жүрүп салган үйүңүздөр болуш керек. Анан мына караң, сиз балдарды да окутуп, гүлдү да карап, үй тиричилигин дагы, китепти да окуп, анан мына көңдөрдү карап атам да. Караң, кыргыз керек болсо малдын кыгына да кыянат кылган эмес да. Ушунун мааниси кандай? Эми баягы кыргыз болгондон кийин айылда жашаганда мал менен жашайсың, эмгектенсең балдарың баягындай акылдуу болот, өз тиричилигине кышык болот дегендей кылып анан кийин малга ушундай кичине bizde билесиң го 6 соток 7 соттуктан жер. Анан ушул жерде мал карайбыз, бир 10 чактыдан уй. Анан ушулорду эми баягы көңдөрүнө тийиш эметтей, баягы таптап жашынакай кылып. Анан эжекен бизнес да кылып ек. Мен ортосунда чейин уялып 4 миңден сатып берем bir портер көңдөрдү. Туп-тура басты. Эми ошентип 4-5 портер көң сатып берип, ошондон биз Кара, мисалы азыр эми адамдар койдун шыйрагын жебей калышты. Биздин убакта шыйракты жейт элек. Шыйрак даамдуу болот. Бул деле кесирлик да. Мурда уй сайт эле. Азыр уйду торбок менен кош айдап атыппыз. Бул деле кесирлик. Анан карагыла малдын кыгын деле ушинтип таптап туруп, бул эми аябай табы жакшы билем. Көңгө бышкан тамак, көңгө бышкан нан деп коет. Анан мен да ушундай чапчумун да. Атайын таптап туруп, чап, кизип, анан анан кылып алып, анан баягы бутумду жактыдай болдум деген сөз болуп эле да. Керек болгон мезгилде урайбат эле күйүп кетет. Отун да биз экологияга зыян. Муну караңыз. Жер семип туштагы отун дагы. Муну өзүңүз кыласыз да. Ооба, балдар менен эле өзүм ошентип кылам эми. Сатабылбай. Рахмат эжеке, рахмат эми. Олтур, сенин да ишиңе ийгилик, дайыма Чыңгыздын баягы эмесиндей дайымда башыңда асманың ачык болуп, баягындай жакшы аппак булут сени тегеренип жүрсүн, ошо ак булуттун тегерегинде дайым сени Чыңгыздын чыгармасы бирок коргоп жүргөн, баланы коргоп жүргөн ак булут. Чыңгызхан ак булуту деген. Чыңгызхан ак булутун айтып атпаймынбы? Ошентип ошондой ак булут дайым сенин тегерегиңде жүрсүн, аппак болсун, шоолаларын чачып дегендей. Ошо асмандагыдай ак булуттай чексиздик болсун, тунуктук болсун балам. Ден соолугуң болсун, ишиңе ийгилик. Амин. Ичирип жедирип, мына ушул күндү көрсөткөн Аллахыма чек шүгүрлөр, мактоолор болсун. Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам салаваттар болсун балам. Өмүрүң узун болсун биринчи, ден соолугуң болсун. Үй бүлөң менен аман бол, эл журтуң менен аман бол, Кыргызстаның менен аман бол. Ошондой мына президентибиз аябай жакшы иштеп атат. Мына ошого көмөк болуп, силерге окшогон күчтүү парламентте ушундай саясий жактан, экономикалык жакта, экономиканы чаккан, саясатты чаккан, билими терең, ыйманы терең, ушундай төгөрөгү төп келген депутаттар болсун балам. Дайыма ошондой элдин намысын коргоп, маселени туш тарабынан чече билген күчтүү инсандар. Биздин парламентте ушундай бийик анан думалардын катарында болсун. Күчтүү эмелер жазылсын, закондор жазылсын. Кудай калса анан Кыргызстаныбыз оңолуп кетет. Мына оңолуп эле азыр. Мен немени аябагында эми катам бүтүрүп коеюн, Өмүрүң узун болсун, ден соолугуң болсун. Дайыма ушул сени бийиктен көрүп жүрө бер, лоболой бер, уча бер. Ушул билимиң менен, кылган ишиң менен Кыргызстаныбызга дайым салымдашып жүрө бер. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар балам. Өмүрүң узун болсун, ден соолугуң болсун. Чоң рахмат.